بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бүгүнкү жума күнүңүздөр маарек күн болсун. Рамазан айындагы кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Рамазан ичинде канча ибадаттар кылган болсоңуздар, Куран окуган болсоңуздар, кайыр эсан кылган болсоңуздар, баардыгын Алла Таала кабыл эткен болсун. Мына бул Рамазан айы да акырынлап келип атат. Аввалуху рахматун ва авсатуху магфиратун ва ахиру иткун минан нар деп Пайгамбар саллаллаху алейхи айткан. Бул Рамазан айынын аввалгы 10 күндүгү рахмат күндөр. Алла Тааланын рахматы, жакшылыгы түшө турган күндөр. Бул мынан басып өттүк иншалла. Ортоң 10 күндүгү Алла Таала магфират күндөрү. Алла Тааланын кечиримдүүлүгү. Орозо кармаган адамдардын баардыгынын иншалла күнөөлөрү кечирилди. Мындан да өттүк. Мына азыр акыркы 10 күндүгүндө турабыз. Иншалла бул акыркы 10 күндүгү бул дозоктон азат болуу күндөрү. Иншалла мына акыркы 10 күндүгүнү аман эсен акырга чейин орозо кармап жеткирсек, иншалла орозодон кутулдук деген чоң үмүтүбүз бар. Албетте, бул орозода бир жумасы калды, көбү кетти. Эми орозодон кийин дагы 6 күн орозо кармашылык бул өтө бир улуу иш. Бул илгертен келе жаткан баардыгыңыздарга маалым, белгилүү. Орозодон кийин дагы бир 6 күн кошуп койсо, жыл 12 ай өмүр бою орозо кармагандай сооп алат. Бул жөнүндө Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айткан. Анин Наби саллаллаху алейхи вассалам аннаху кала ман сама рамазана сумма атбааху ситта мин шаввал кана касьямид дахри куллихи. Ким ушул Рамазан айыны толук кармап, орозо кармап туруп, андан кийин айттын эртесинен баштап дагы шаввал айынан 6 күн орозо улантырып кармап койсо, ал өмүр бою, кылым бою орозо кармаганы соопторун алат. Себеби Алла Таала Курани Керимде айткан: Ман жаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха. Ким бир жакшылык кылса, ага мен 10 жакшылык беремин деген Алла Таала. Биз бир сооп иш кыла турган болсок, Алла Таала 10 сооп кылып, 70 соопко чейин көбөйтүп жазат. Бул Алла Тааланын бизге болгон ырайымдуулугу, боорукерлиги. Эми жаңы орозодон кийин 6 күн кармап койсок жакшы деп атабыз. Себеби бир жыл өзү 360 күн болот. Мана бир ай орозо кармасак, 30 күн орозо кармасак, 300 күн кармагандай болобуз. 10го көбөйтсөк 300 күн болот. Эми 60 күнү калды. Ошол себептен акырда дагы 60 күн, эми 6 күн кармай турган болсок, ал 6 күнүбүз 60 күнгө эсептелет дагы, бир жыл толук орозо кармагандай болуп эсептелине берет экен. Себеби бул жөнүндө Алла Тааланын өзүнүн ваадасы бар. Силерден бир жакшылыгыңарга мен 10 жакшылык беремин деген. Ушундайын 30 күн, 36 күн орозо кармасак, бир жыл толук орозо кармагандан сообун алат экенбиз. Ошол себептен мүмкүнчүлүгү бар адамдар орозодон кийин дагы бир 6 күн кошуп кармап койсо, иншалла ал жылы менен орозо болгондой, орозо кармап өткөргөндөй соопту ала берет экен да. Ан Суфьян Сабри разияллаху анху аннаху кала кунту би Макката саласан ситтина факана ражулун мин ахли Макката яжу ила байт. Суфьян Сабри деген бир улуу киши болгон, бул киши олия киши болгон, ушундай деп хикая кылат. Мен Меккеде 63 жыл жашадым дейт. Меккенин өзүндө, Меккеге кызмат кылып 63 жыл жашадым. Дайым ошол Меккенин ичинде намаз окуп, түнү күнү ошол жерде болот элем. Анан дайым менин алдыма бир жигит келип, пешинди асырды окуйт эле. Пешинди окуп алып, Байтулланы бир таваф зыярат кылып, асырды окуп алып, анан кетет эле. Анан бир күн келип калды. Мен алдыма келип отуруп, мага деп, мага ушундай осуят кылып калды: «Мен ооруп атамын, мен ушундай өмүрүм акырынлап калгандыгын байкап калдым. Баардыгы мен өлүп кала турган болсом, мени өзүңүз колуңуз менен жууп, колуңуз менен кепендеп, колуңуз менен алып барып жерге жашырың», — деди. «Себеби канча убакыттан бери ушул жерде бирге жүрөбүз, тааныш билиш болуп калдык, менде сизден башка ишенерим эч кимим жок», — деп ушинтип васыят кылды. Анан чындыгында эле ал жигит, ал киши кайтыш болду. Анан ошо васыят кылганда дагы айткан эле: «Ошо көргө койгондон кийин ошол күнү ошо менин көрүм башымда Куран окуп олтуруң. Себеби көр эң бир кыйын нерсе, коркунучтуу нерсе, жалгыздык нерсе, караңгы нерсе. Сиз ошол жерде отурсаңыз, менин алдымда ушул Суфияна Сабыр отурат деп, мен көңүлүм ток, коркпостон, үркпөстөн, ар кандай убаймага батпастан олтурамын», — деп ушуну суранды дейт. Айткандай эле, ал кишини анан алып барып, өзүм колум менен жууп, кепиндеп, көргө коюп, анан эл баары тарап кеткенден кийин кечкурун келип ошонун алдыга жаттым дейт, ошо көрүнүн алдыга жаттым дейт. فلما فعلت ما أمرني به وبت عند قبره فكنت بين النوم واليقظة إذ سمعت مناديا: يا سفيان، فلا حاجة له إلى حفظك وتلقينك. Анан бир түндүн жарым учурунда мен ойгогумду да билбеймин, уктап жатканымды да билбеймин, ушундай мага бирөө үн чыгарып кайрылып айтты: «Я Суфиян, сен бул жерде неме жатасың? Бул киши сенин шерик болуп жатышыңа, корукчу болуп жатышыңа муктаж эмес. Сен акырын тур дагы кете бер, үйүңө барып жата бер», — деди. فقلت يا هذا بماذا؟ Анан мен айттым: «Неме үчүн менин бул жерде отурушума, менин шерик болушума бул муктаж эмес? Мында кандайган касиеттери бар, кайсы касиетинен бул ушундай даражаларга жетти?» — деп сурасам, анан ошол үн дагы ушинтип жооп берди: «Себеби бул дайым орозо, 30 күн орозону кармагандан кийин 6 күн кошуп орозо кармайт эле. Ушинтип өмүр бою орозо менен өттү эле бул. Ошол себептен бул эч кимге муктаж эмес. Азыр эми сен бул жерге жатпай, үйүңө барып жата бер. Муну бул жакта коруй турган, шерик боло турган ошо 6 күн орозосу бар», — деди. رأيت فلم أرى أحدا فتوضأت وصليت حتى نمت. Анан бул кандайган үн болду экен деп эки жак карасам, көзүмө эч ким көрүнбөйт. Таарат алып, эки рекет намаз окуп, кайра жаттым. Жатсам, дагы эле ошол үн угулду. Ушинтип үч жолу кайталадым. Үч жолу кайталаганымда да ушул үндү үч жолу уктум дейт да. فانصرفت من عند قبرها. Анан акырын туруп кете бердим. Демек, бул Аллах Тааладан болуп атат экен, бул Аллах Таалага ыраазылыгын тапкан экен. Ошол Рамазан айынан кийин 6 күн орозону кармап, Аллахтын ыраазылыгын тапкан экен. Демек, бул мага муктаж эмес экен, бул Аллахтын рахматыга жеткен экен деп, анан туруп кеттим дейт. Мына, алхамдулилля, ушундай 6 күн орозо кармаган адам жыл 12 ай өмүр бою орозо кармагандай болуп, көргө барганда таптаза болуп барат экен дагы, иншалла, ал жагы жеңилдейт экен. Эми Аллах Таала акыркы замандын үммөттөрүнө ушундай бир кичинекей амал кылса деле көптөгөн соопторду берет. Үч себеп менен дейт. Биринчиси, мурдагы үммөттөрдүн өмүрлөрү узун болгон. 200 жыл, 500 жыл, 1000 жыл, 2000 жыл жашаган болгон мурдагы үммөттөр. А биздердин үммөттөр болсо 60 жыл, 70 жыл, ашып кетсе 80 жыл өмүр көрүшөт. Эми. Кыямат күнү болгондо алар өмүрү көп болгондон кийин ибадат да көп болот, соо да көп болот. Бул акыркы заман үммөттөрү аларга салыштырмалуу анан эч кандай, мисалы, даражалары көтөрүлбөй, ылдыйкы даражада калып кетет ошол сооп менен барса. Ошол себептен Аллах Таала ошол мурдагы үммөттөрдүн арасында булар ылдый болуп калбасын деп, булардын амалдарына 10 эседен 70 эсеге чейин, 700 эсеге чейин соопторду көбөйтүп берип атат дейт да, мурдагы үммөттөргө тең кылыш үчүн. Бул сооптор, албетте, кээ бир убактарын урматы менен же кээ бир орундардын убакыты менен. Мисалы, мына Кадыр кечеси, бир кече, бир түн туруп берсең, 1000 ай тургандай сооп аласың. Мына бул Кадыр кеченин урматы менен. Же болбосо Рамазан айынан кийин 6 күн орозо кармасаң, мунун урматы үчүн өмүр бою орозо кармаган сообуну берет. Же болбосо, мисалы, кээ бир орундардын урматы менен. Мисалы, Меккеде Масжид Харамга же Масжид Набавиге барып намаз окуй турган болсок, бир рекет намазыбыз 100 000 рекет намазга жүрөт. Бул ошол мечиттин урматы менен. Ушундай себептер менен Аллах Таала ушул Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам үммөттөрү мурдагы үммөттөргө караганда сооптор аз болуп, ылдыйкы даражага калып кетпесин деп, ушинтип сооптор көбөйүп бергендиги ушул себептен дейт. Экинчиден, албетте, бейишке кириш үчүн көптөгөн сооптор менен кириш керек. Бейиштин да даражалары өтө көп. Жогору даражаларга чыгыш үчүн көптөгөн сооптор керек. Эгер биздин ушул кылган амалдарыбыз ошо кылган амалыбызга жараша, ошого ылайыктуу эле сооп бере турган болсо, бейиштин ал даражаларга жетпей эле калабыз. Ошол себептен Алла Таала өз берешендиги менен, боорукерчилиги менен ошол амалдарыбыз көбөйтүп сооп берет дагы, анан ошол бейиштеги даражаларга жетебиз дейт. Үчүнчү себеби, мисалы, кыямат күнү болгондо китебин оң жактан алса да, бейишке кире турган болсо да, дозоктун үстүгө тартылган көпүрөдөн өтүп туруп, анан бейишке кириш керек. Дозоктон аман эсен өткөндөн кийин, көпүрөдөн ар жака өтүп алгандан кийин, ал жакта адамдар бүт күтүп отурат. Бирөөдү ызалаган болсок, бирөөдү сөккөн болсок, бирөөнүн акысын жеген болсок, бирөөнүн карзын бербей койгон болсок, бирөөдү кордогон болсок, бирөөдү шылдыңдаган болсок, алар ошол жерде күтүп отуруп, Алла Тааланын астында: «Бул мени ушундай сөккөн эле, шылдыңдаган эле, урган эле, акымды жеген эле, карзын берген эмес эле», — деп, ошол жерде соопторун бүт алып коюшат. Канча жакшылык иш кылып, ошо кылган иштерге сооп алган болсо, ошол соопторун алар алып коюшат. Анан акырында дагы эле келе бергенден кийин сооптор түгөп калат. Сооптор түгөп калгандан кийин акырдагы келген адамдарга: «Мунун сообу жок, түгөдү, сенден мурдагы келген адамдар баары алып кетти», — десе, мына турбайбы сооптор артыда тоодой тоодой үйүлүп турбайбы дейт да. Алла Таала айтат: «Бул сооптор анын сообу эмес, анын кылган амалыга берилген соопторду алып кетти баары. Бул сооптор мен көбөйтүп берген сооптор, 10 эсе кылып, 70 эсе кылып көбөйтүп берген сооптор. Бул соопторго силер акыңар жок. Силер акысы ушу өзүнүн кылган мээнети үчүн сообун алганына силер алдыңар», — деп, ошол бул 10 эсе, 70 эсе берилген сооптор ушу өзүгө калып кетет экен да. Ошол себептен Алла Таала акыркы заман үммөттөргө кылган амалдарга 10 эседен, 70 эседен, 700 эсеге чейин соопторду көбөйтүп берет дейт. Мына бул деле болсо, албетте, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын урматынын шарапатынан болуп атат. Эми садакай фитирге келсек, орозо кармоо кандай парз боло турган болсо, фитир садаканы бериш деле ошондой парз. Фитир садаканы беришилик, албетте, ким закет бере турган даражага жеткен болсо, закет бере турган акчасы болсо, ал фитир садакасын бериш ага парз, важип болот, сөзсүз бериш керек. А барды анчалык закет бере турган малы болбосо, ага мустахаб: берсе сообун алат, бербесе ага милдеттүү түрдө эмес. Мунун себептерин айтабыз. Мисалы, Кыйла ар-рукуу вахидун ва саздатани. Мисалы, намазда рүкү да парз, сажда да парз. Бирок рүкү бир эле рүкү болот, сажда экөө болот. Болбосо экөө тең парз амалдарга кирет. Рүкү кылганда биз Алла Таалага белибизди бүгүп, өзүбүздүн кулчулугубузду билдиребиз. Кулуң болобуз, я Аллахым деп белибизди бүгүп, эңкейип турабыз Алла Тааланын астында. Ал эки сажда кылгандыгыбыз ошо биз Алла Таалага кылган кулчулугубузга күбө болот дейт. Күбө эките болуш керек да. Ана ошол эки сажда биз Алла Таалага кулдугубуз бар деп белибиз бүккөндүгүбүзгө ошолор күбө болот дейт. Эми ошол эки сажданы кылмайынча кылган рүкүбүз кабыл болбойт. Эки сажданы күбө катары аткарабыз, анан жасаган рүкүбүз кабыл болот дейт. Ошондой эле садакай фитирде, орозо фитирде ошол сыяктуу. Орозону кармадык, бул парз. Эми ошо орозо кармагандыгыбызга ушул берген орозо фитирибиз күбө болот дейт да. Ошол орозо фитирди берсек, анан ошол орозо фитир күбө болуп, ушул орозосун кармады, анан орозо фитирин берди деп кыямат күнү күбөлүккө өтөт. Ошол эки саждасыз рүкү кабыл болбогондой эле фитир садаканы бермейинче орозосу кабыл болбойт деген риваят бар экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: Ман аата садакатал фитри кана лаху ашрату аджза. Ким фитир садакасын берсе, ага 10 касиет бар. Ошондуктан бул байлар, мүмкүнчүлүгү барлар сөзсүз важып түрүндө бериш керек. Бай болбосо, байлык даражага жете турган акчасы болбосо, ал деле бере берсе, ушул 10 касиеттин бирине албетте ээ болот. Биринчиси, ошол фитир садакасын берер менен күнөөлөрдөн тазаланат. Экинчиси, садакай фитир берер менен дозок отудан азат болот. Үчүнчүсү, ошол орозосу кабыл болот. Жаңыдай орозо фитири күбө болуп, ошо кармаган орозосу кабыл болот. Төртүнчүсү, орозо фитир менен ошо бейишке киришилиги да важип болот. Бешинчиси, эртең кыямат күнү көрдөн турганда эч кандай коркунучка аралашпастан, калтырабастан, титиребестен, ушундай тынч гана, аман гана, бепилде, эчтекеден коркпостон турат. Алтынчысы, ошол жылы кандай жакшылык иштер кылган болсо, келерги жылга чейин кандай жакшылык иштер кылса, баардыгы иншалла кабыл болот. Жетинчиси, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат, орозо фитир орозосун берген адамга менин шапаатым тиет кыямат күнү. Сегизинчиси, эртең ошол дозок түсүгө тартылган көпүрөгө барганда чагылган чаккандай өтүп кетет. Ал көпүрө албетте кылдан ничке, кылычтан курч, миздүү, кээ бир адамдар басып барып, ортого барганда калтырап түшүп кетет. Кээ бирлер басып, калтырап, салтырап болсо да өтүп кетет. Кээ бирлер чуркап өтөт, кээ бирлер учуп өтөт, кээ бирлер жаңыдай чагылган чаккандай октой эле атылып өтүп кетет дейт. Бул орозо фитир берген адам иншалла ошондой өтүп кетиши үмүтүбүз бар дейт да. Тогузунчусу, бул орозо фитир ошол таразыга амалдарын салганда ошо сооп жагыны өтө оор кылып басып турат. Онунчусу, ошо орозо фитир менен анын наамы бактысыз адамдардан деген журналдан өчүрүлөт. Себеби бир журналга ким бактылуу болсо алардын наамы жазылат, бир журналга ким бактысыз болсо, бетбак болсо алардын наамы жазылат. Эгер ошол бетбак деген журналга наамы мурда түшүп калган болсо деле, орозо фитир берүү менен анан өчүрүлүп, бери бактылуу деген журналга наамы өтүп калат дейт да. Ошондуктан Усман разияллаху анху айтат. Бул ошол орозо ичинде Орозо питирди беришти эстен чыгарып коюп, ар кандай иштер менен алек болуп, анан айт намазыны, орозо айт намазын окугандан кийин орозо питирин берди. Бирок ошо кечигип бергендиги үчүн капаратына, айыптамасына бир кул азат кылды. Анан Пайгамбар салламга келип айтты: «Я Расулаллах, наситу закатал фитр кабла салатил ид. Мен ошо айт намазды окуштан мурда орозо ичинде беришим керек эле орозо питирди. Ар кандай иштер менен алек болуп калып, эстен чыгып калып, намаз окугандан кийин бердим. Кандай болот, өтө береби?» дегенде, «Бирок ошо кечиккендигим үчүн капаратына бир кулду азат кылдым», — деди. Пайгамбар салам айтты: «Лау а'тақта я Усман миата рақаба лам таблуг саваба закатил фитр кабла салатил ид». «О Усман, — деди, — эгер сен бир кул эмес, 100 кул азат кылсаң да, ошол орозо питирди орозо ичинде, орозо айында бергендин сообуга жетпейт», — деди. «Ал кечигип бергенден кийин карыздан эле кутуласың, сообу өтө азайып кетет», — деди да. Ошондуктан орозо питир бере тургандар болсо, ушу орозо айы ичинде берип калышылык жакшыраак. Бул орозо питир беришилик, албетте, бул важып түрүндө бериш керек. Бербесе, бул сакыт да болбойт, кутулуп да калбайт. Мисалы, илгертен калып кеткен орозо питирлер болсо да, бул карыз жөнүндө тура берет да. Ошол себептен былтыргысыны бербеген болсо, аны да бериш керек. Мурдагылар бербеген болсо, алар да бериш керек. Бул ушу карыз сыяктуу моюнда тура берет, муну сөзсүз бериш керек болот да. Эми садакай фитирди канча беришилик? Албетте, ар бир жерлерде жазылып турат, ящиктарда да жазылып турат. Негизи садакай фитир беришилик буудайды көрсөтүлүнгөн, буудайдан 2 кило бериш керек. Арпа берсе, арпадан 4 кило бериш керек. Курма берсе, курмадан 4 кило бериш керек. Мейиз бере турган болсо, мейизден 2 кило бериш керек. Бирок буларды ушинтип айтышлыгы мурда ошо буудай, ун, арпа, мейиз, курма, ушулардын баасы бирдей болгон. Ошол себептен кааласаң буудайдан бер, кааласаң курмадан бер, кааласаң арпа бер, кааласаң мейиз бер деген. Азыркы заманда эми баардыгынын баалары өзгөрүлүп кетти. Буудайдыкы 50 сом болсо, мейиздики 1000 сом болуп кетти, мисалы. Ошол себептен ошол ящиктарда жазылып турат, 50 сомдон 1000 сомго чейин. Ар ким ушу өзүнүн алыга жараша бере бериш керек. Өтө жакшынакай, муктажсыз, бай адам болсо, ошо 1000 сомдон берсе деле бериш керек. Анан өтө өзү муктажыраак болсо, жаңағыдай 50 сомдон берсе, ал деле орозо питирге өтө берет. Чындыгына келгенде, бул ислам адилеттүү жөнүндө курулган, биз адилеттүү иш кылганыбыз жакшы. Анан буудайдын баасы 50 сом экен, мейиздики 1000 сом экен, буудай берсек деле кутулат экенбиз деп, анан мүмкүнчүлүгүбүз болуп туруп эле ошо буудайдын баасынан бере берсек, анда адилетсиздик болуп калат да. Эч болбосо биз ошо 50 сом менен 1000 сом ортосундагы бааны алып туруп, ошого карата бергенибиз жакшыраак. Себеби бул садакай фитир бир жылда бир бериле турган садака. Бул негизи садаканы Пайгамбар салам айтат: ар бир адам 360 мууну бар. Ошо 360 муунду Алла Таала аман эсен сактап, соо койгондон кийин, силер күнүгө ошолордун соо болуп жүргөндүгү үчүн садака берип турушуңар керек деген. Анан мүмкүнчүлүгү барлар, мүмкүнчүлүгү жоктор бере албаса, бирөөгө бир жакшылык кылса деле сооп, ошол ордуга жүрө берет. Эчтеке таппаса, ушу кечки убакта эки рекет намаз окуса, ошонун ордуна жүрө берет дейт. Ошол сыяктуу бул орозо питирди да ар ким мүмкүнү болуша, өзүгө жараша садакай фитирди бериш керек. Бир жылда боло турган бул садака. Ал орозо питирди, албетте, ар бир адам өзү үчүн берет, балдары үчүн берет, кыздары үчүн берет. Аялы ошонун немесинде болсо, акчасы менен, напакасы менен жүрө турган болсо, аялы үчүн да берет. Эгер аялы өзүнүн кассасы башка болуп, өзү иштеп, өзүнчө башка акчасын бөлүп, күйөөнүн акчасына кошпой жүргөн болсо, ал аял өзүнчө берет, күйөө өзүнчө берет. Анан же балдары бар, улгайып бөлүнүп кеткен, чыгып кеткен бөлөк болуп, алар да өздөрү берет, атасы бербейт. Атасы ошо өзүнүн колундагы балдарга, кыздарына берет, бирок ошо жер жүзүндө жүргөн балдарына берет. Аялынын боюнда болсо, төрөй элек болсо, ага берилбейт, ошо төрөлгөн жүргөн балдарга берет. Кулдары болсо, кулдарга да берет. Минип жүргөн машинасы болсо, машинасына да берет. Ашыкча үйү болсо, үйгө да берет. Ашыкча үлүш жери болсо, аларга да берет. Ушулардын баардыгы орозо питир беришилик, бул важип болот. Аллах Таала баардыгыңыздардын ошол берген орозоңуздарды, питириңиздерди кабыл кылсын. Аллах Таала ушул орозодогу ибадатыңыздар, кылган ибадатыңыздар, таат ибадатыңыздар, кайыр ихсаныңыздар, зикириңиздер, окуган кураныңыздар, жакшылык ишиңиздер кабыл болуп, берген орозо питириңиздер да, мындан буяга бере турган орозо питириңиздер да кабыл болуп, Аллах Таала ушу орозо ичидеги баардык жакшылык, береке, рахматтарын насип эткизип, келерги орозонун жакшылыгына да Аллах Таала жеткизсин. Аллаху.